президентке жүгүнгөн киши ким? Президент Садыр Жапаров 12 сентябрда өлкөгө эмгеги сиңген, мыкты делген 400'den ашуун адамга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Сыйлык алып жаткандардын катарында президентке жүгүнгөн адам көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Социалдык тармактын колдонуучулары мындай жүрүм-турумду. Мамлекет башчыга жүгүнүп, колун өөп, чекесинен сылоо адатка айланган Түркмөнстан президентине көрсөтүлгөн сыйга салыштырды. Бул киши ким? Ал кайсы эмгеги үчүн сыйлык кататты? Буга чейин Кыргызстандын тарыхында президент менен жүгүнүү учурашкан учур болду беле? Алдыда кенен айтып берем, атым Асел, саламатсызбы. Президенттин жарлыгы менен эң жогорку Манас, Даңк жана Эрдик орден медалдары баштаган мамлекеттик сыйлыктар 450 кишиге берилди. Сыйлыктар Ал Арча резиденциясында тапшырылды. Сыйлык алууга чыккан кишилердин бири президентке жүгүнүп жиберди. Бул мамлекеттик ишмер Абды Сүйөркуловдун баласы Энвер Сүйөркулов болуп чыкты. Ал атасынын сыйлыгын алууга барган социалдык тармактарда анын колун жүрөгүнө алып ийилүүсү бир топ талкуу жаратты. Кээ бирлер Түркмөнстан болуп бара жатабыз десе, кээ бирлер муну сый урматтын туу чокусу катары баалады. Биз Энвер Сүйөркулов тууралуу ачык булактардан көп деле маалымат таба албадык. Бар болгону юстиция министрлигинин сайтында анын аракет тоген байлыктарын пайдалануу коомдук фондунун негиздөөчүлөрүнүн бири катары жазылганын көрө алдык. Ошондой эле ал буга чейин Проондун табигый кырсыктардын тоо келдигин башкаруу программасынын түндүк региону боюнча адиси болуп иштегенин тактадык. Ал кесиби боюнча социолог, көбүнчө айыл чарба тармагында иштейт. Ал Абды Сүйөркуловдун кенже уулу. Ал эми Абды Сүйөркулов өзү ким экенин айта кетели. Сүйөркулов 1912 жылы 12 декабрда Жалал Абад облусундагы Торкен айылында жарык дүйнөгө келген. Ал министрлер кеңешинин төрагалыгына дайындалып 8 жылдай иштеген, андан кийин 10 жылдай соода министрлигин башкарган. Бул мезгил аралыгында өкмөт башчысы катары Улуттук Илимдер Академиясын, опера жана балет театрын, Кыргыз мамлекеттик университетин ишке берип, Бишкек Ош унаа жолун салуу чечимин кабыл алган. Анын демилгеси менен Бишкектеги бир катар ири имараттар салынып ишке берилген. Маселен, Бишкек шаарындагы азыркы Касымалы Байылинов атындагы китепкана, Борбордогу ат майдан, бир катар өнөр жай ишканалары курулган. Ошондой эле мамлекеттик ишмер Исхак Разаков менен жакшы мамиледе болгону жана анын ишеничтүү адамдарынын катарына киргени айтылат. Абды Сүйөркулов 1992 жылы 80 жашында дүйнөдөн кайткан. Эми ага 31 жылдан кийин Жапаровдун жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын баатыры намы ыйгарылды. Баса ушул эле нам кыргыз медицинасынын түптөөчүлөрүнүн бири Иса Ахунбаев жана тумуч премьер-министр Насирдин Исановко да көзү өткөн соң берилди. Бул боюнча пикириңизди жазыңыз, каналга катталыңыз. Аты-жөнүм Асель Шамилова, аман туруңуз.